Сизге чоң рахмат Бакыт Үсенович. Саламатсыздар, урматтуу депутаттар, урматтуу бүгүнкү жыйынды катышуучулары. Камил Абдыразаков абдан туура маселени айтып кетти. Азыркы учурда Нурдөлө Сатыбекович, биздин бир эле Россия Федерациясын айталы, биздин мекендештер Россия Федерациясында иштеген, ийгиликтүү иштегендери да бар, ар кандай кыргыздарга кабылгандары да бар, абакка ар кандай себептер менен түшүп калгандар да бар да. Азыркы учурда 1526 киши бул соттун өкүмү чыгып Россия Федерациясынын абагында жатышат, туурабы? СИЗОдо азыркы учурда тергөө амалдары жүрүп жаткан канча жаран бар? Мына 1 жылдан бери, 1,5 жылдан бери тергөө амактар, тергөө жүрүп жаткан биздин жарандар бар да. Ата энелер бизге да кайрылып атат. Ким жооп берет бул боюнча? Генеральная прокуратура. Бул жерде биз бир нерсени белгилеп кетейин деп атам, биз башка мамлекеттин мыйзамына караган иштерине кийлигише албайбыз. Алар сиз жана айтып аткан СИЗОдо жаткан иштерге дагы башкы прокуратура кийлигише албайт. Биз качан соттун өкүмү чыгып, өкүмү күчүнө киргенден кийин ал жаран бизге арыз менен кайрылган учурда гана карайбыз. СИЗОдо жаткандар боюнча бизде маалымат жок. СИЗОдо жатканга туура эч кандай сиздер кийлигише албайсыздар. Просто эми азыркы учурда бизге да ата энелер кайрылып атат да, канча киши бар деп ошону сурап атабыз да. Ким билет? Тышкы иштер министрлиги билеби бул боюнча? Урматтуу Рыспек Исламович, бүгүнкү күндө Россия Федерациясында убактылуу камалган жарандарыбыздын саны 500дөн 500ге жакын жараныбыз бар да. Макул. Себеп бул саны өзгөрүп турат да, сиз өзүңүз түшүнүп атасыз да. Иш козголсо камалат, иш бүтсө бошотулат. Эми бирок мындай орто саны 500 бүгүнкү күндө. Нурдөлө Сатыбекович, эми биздин максатыбыз биздин мекендештерди чет өлкөгө жөнөтүп жумуш менен камсыз кылуу багытында биз андай маселеден биз токтошубуз керек да. Биз өзүнүн мамлекетте жумуш орундары түзүп, өзүнүн мамлекетте калтырышыбыз керек жарандарды. Чет өлкөгө кеткен жарандар азыр эч качан келбейт, бир мезгил келгенде келет. Азыр биз аларды эч качан кайтарып алып келе албайбыз да. Мына Россия Федерациясында сиздердин канча өкүлчүлүк иштейт азыркы учурда? Урматтуу Рыспек Исламович, ал жакта азыр биздин 9 киши иштеп атат. Россияда биздин министрликке караштуу. 9 киши жетеби, эми штат жетишпейт да. Жетишпей жатат, жетишпейт. Эми суранбайсыздарбы? Анан ошол жердин сиздердин өкүлчүлүктүн жетекчиси эч кандай жумуш алып барбай жатат да, иштебей жатат. Ал жерде сиздер өкүлчүлүктөргө мындай тажрыйбалуу укук коргоо органдарында иштеген, сот структурасында иштеген, мыйзамды билген, тажрыйбалуу адистерди жөнөтпөйсүздөрбү? Детсад кылып салбайчы. Аял киши болобу, эркек киши болобу? Андан тышкары штат сурап, штатты көбөйтүш керек да. Эң көп Россияда болуп атпайбы биздин мекендештер? Жакшы болот эле эгерде штатты кишине көбөйтсө. Жок, жакшы болот эле эмес. Кантип чечпейсиздерби, кайрылбайсыздарбы? Бизге кайрылыңыздар анда. Мына биздин профилдик комитет сиздер менен түздөн түз иштешет. Жарайт. Анан ошол өкүлчүлүктүн жетекчиси боюнча бир карап көрүңүздөр. Болбосо бир тажрыйбалуу адискөй бир аял киши болобу, эркек киши болобу коюңуздар ошол жерге. Бизге бир топ жарандар кайрылды. Эч кандай иш жүрбөй жатат экен. Ал жерде жалгыз эле элчилик иштеп жатыптыр, миграция 0 деп айтып атат да. Анан Нурбек Такабаевич, биздин азыр мамлекетте жанагындай ар кандай агентстволорду ачып, чет өлкөлөргө жумуш менен камсыз кылабыз деп алып барып, ар кандай себептер менен баягы орусча айтканда кидала кылып кетип атпайбы? Ошо боюнча кандай иштер жүргүзүп атасыздар? Канча кишиге иш козгодуңуздар? Рахмат, урматтуу Рыспек Исламович. Азыр кезде негизинен мыйзам миграцияны уюштуруу боюнча 264 кылмыш иш козголгон. Андан сырткары сиз айткандай мына өзүнүн лицензиясы жок. Биздин жарандар чет өлкөгө жиберип жаткан 13 юридикалык адамдарга алар тактап ар бирине 55 миң сомдон 715 миң сом штраф салынган, айып пул салынды. Азыр кезде ушул багытта жумуштар жүрүп жатат. Биз дагы миграция министрлиги менен чогуу
биздин жарандарды лицензиясы жок алдамчылык менен башка мамлекеттерге жөнөткөн фактыларды аныктап, алардын ошол жөнөтүп жаткандардын кылмыштын курамы болсо, анда кылмыш жообуна тартып атабыз, болбосо айып пул менен айып салып атабыз. Рахмат. Ушундай алдамчылар менен бир аеусуз күрөшсөңүздөр жакшы болот эле. Биздин жарандарды алып барып талаада калтырып, ар кандай себептер менен кыйналган жарандар да көп болуп атат да. Урматтуу Орсбек Исмаилович, бул боюнча бизге дагы маалыматтар ошо иммиграция министрлигинен дайыма келип турат, Москва федерациясынан келет. Ошого карата биздин Кыргызстандан кандайдыр бир лицензиясы жок юридикалык жактар же болбосо жеке жактар ушундай иштер менен алектенип жатса, аларды биз тактап кылмыш жообуна тартып атабыз. Рахмат. Омбудсменге мен суроом бар эле, мына сиздер чет өлкөгө барып атасыздарбы биздин жарандардан, кабар албай кыйноолорго кабыл болгон жарандардан? Ооба, 23-жылдын жыйынтыгы менен биздин омбудсмен акыйкатчыбыз ар кандай площадкаларга барып келген. Кайсы мамлекеттерге барды? Негизги Россияга барат. Эми основной Россияда кыйналышып атат да, Россияга көбүрөөк барып бир биздин жарандарга сиздер да жардам беришиңиздер керек да. Эми сиздердин тармакта түз иш алып барат да, туурабы? Туура. Бул багытта тынымсыз жумуш жүргүзүлүп жатат. Көбүнчө арыздардын көпчүлүгү кылмыш жаза жоопкерчилигине тартылган, соттолгон же барган мамлекеттерде жазасын өтөп жаткандардын укуктарына байланыштуу, анан эмгек мигранттардын социалдык, экономикалык, жарандык жана саясий укуктарына байланыштуу доо арыздар түшөт. Акыйкатчы институту эл аралык укуктук ченемдик актыларга таянып жана башка өлкөлөрдөгү кесиптештер менен тыгыз кызматташуу аркылуу айрым жарандарыбыздын көйгөйлөрүн чечүүгө өз салымын кошуп келатат.